Достор, бүгүн мен сиздерге Маады тарапта жайгашкан, баарыңыздар билген Жаңы Будалык айылынын биринчи көчөсүнөн сатыла турган жер жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Ооба, жер сатылат экен, 8 соток, кызыл китеби бар, тегиз, пустой, төрт бурчтук квадратный жер экен. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Жүрүңүздөр, келүү жолун кыска түшүндүрүп коеюн. Мен турган жер баарыңыздар билген Жаңы Будалык айылы, Маады тарапта жайгашкан өтө сонун айылдардын бири деп койсом жаңылышпайм. Асфальт жол, арка. Жаңы Будалыктын биринчи көчөсүндө, өйдө жака чыксаңыздар, ошо биринчи көчөнүн аягында сатылуучу жерди көрө аласыздар. Бул жак Учкун, Мал Базар, Жоош айылы. Жоош айылынан бул жака киресиздер. Чагыр жактан кирген болсоңуздар, Жоош айылы Чагырдан өткөндөчү, Жоош айылынан мына Жаңы Будалыкка кирип келе бересиздер, туугандар. Достор, Жаңы Будалыктын биринчи көчөсүндө турам. Биринчи көчөсү түз чыгып келсеңиздер, оң жакта ушул 8 сотых жер сатылат. Мага жаккан жери 8 сотых кенен да. Мына жагы уже кошунаңыздар жашап атат, забор менен тосулган. Бул жакта эле кошунаңыздар забор менен тосулган, эки жагы эле калыптыр да. Эки жагын өзүңүздөр тосуп туруп, воротаны койсоңуздар, участок кыйла көркөнө келет, ограждение болупчу. Свет бар, эми свет азыр баардык жерде эле бар. Көчөнүн боюнан таза суунун трубасы өткөн, Баш Булактын суусу келген да. Азыр мына машина турат го. Бул жер асфальт болунган негизги көчөлөрдүн бири. Ошол асфальт болгонуна байланыштуу негизги көчөчү мондай. Бул жакта дагы трубаларын бир сыйра жаңылап атат экен, андыктан эске алып коюңуздар. Баш Булактын суусу келген, көчөнүн боюнан өткөн, свет бар, жолдору дагы асфальт болду. Бир аз жогору тарапка чыксаңыздар, ал жагы Кызыл Тал, мектеп бар, бала бакча, ушу баардыгы ушу Кызыл Талда. Анан мына негизги асфальт болунган көчөдөн 161- маршрутка өтөт, шаардын бурч бурчтарына каттайт. Түшүндүңүздөрбү? Эми суроо: 8 сотых болгондо узун турасы канча десеңиздер, бул жака 25 метр, бул жака 35 метр. Кыскасы, таза 8 сотых, кызыл китепте дагы 8 сотых турак жай, үй саласыздар кадимкидей эле. Ээсинин номери экранда жазылуу, өзү деле бул жакта жашайт экен эже. Чалсаңыздар, көрөм десеңиздер, келип кызыл китептерди ачып, толук маалымат берет. Жер алган адам утулбайт азыр, тем более 8 сотых экен, 5 же 6 же 4,5 эмес, 8 соток. Лайктан басып, жер издеп жүргөн тааныш, тууган, урук, дос жарларга жиберип койсоңуздар деле болот, алар деле кирип көрүшсүн. 25ке 35 болгон ушул 8 сотукту алып коюңуздар. Баасына келе турган болсок, 3 миллион сомго бааланды и кеми бар. Ала турган реальный адам болсо, жакшы түшүрүп берет экен. Сүйлөшүп аракетти кыласыздар. Азыр как раз мына стройка кызыган момент, ноябрга чейин үй салып, уже кирип жашап каласыздар. Ошол 3 миллион, жакшы кеми бар, аракетти кылыңыздар.